Ассалому алейкум, кыргыз элим! Менде моундай простатитке чай бар да. Негизиненчи, бул зараны, полный калып кеткен ощущенияларды полный тазалап, простата бези менен бөйрөктөгү сууктарды бүт тазалайт да. 15 күн ичип, 15 күн ичсе алат. 15 күндүн ичинде полный деген это неме, зара функцияларын калыбына келтирип коет да. Якарс деп интернетке кирсеңиздер да, кеңири маалымат аласыздар. Простатитке аябай айтып табылгыс дарылардын бири да. Кыргызчасы эмне болот? Негизинен темир тикен, бирок ага төрт түрлүү өзүбүздүн деген чөптөрүбүздү кошконбуз да. Составына еще темир тикенден башка төрт түрлүү чөп кошулган. Муну качантан бери колдонуп атасыңар? Мен уже быйыл үчүнчү жылы сатып атам. Элдин баары жакшы билет, бизде аябай жакшы кетет да бул чөпчү. Дагы эмне менен комплекс кылып бересиңер? Буга биз деген уулжанды кошуп беребиз, миң жашарды кошуп беребиз. Негизинен это простатит чөптөрүнү и бөйрөк менен, негизинен простатит бөйрөк менен неме болот да. Байланышкан. Байланышкан болот. Ошон үчүн ушу комплексный кылып деген бөйрөк менен обязательно уулжан экөөнү кошуп беребиз да. Бул экөөнү кошуп беребиз обязательно простатитке. Андан тышкары простатиттин маздары бар, аларды кошуп беребиз.